Assalamu alaikum. Ajike deyt, ırga jakınmın deyt, sayasat, meken, ata ene jönündö. Birok en köp jazgan ırım lirikalık ır deyt, misalı deyt. Seni süydüm jürögümdü jaralap, süybey koyba jürögümdü karalap. Jürögümdü mana orun bolboso, çapkım geldi jürögümdü talkalap. Uşuk okşuğun janabı şul sıyaktı ırlar. Akiret jönünü de ır jazdım, jakında bütöt deyt. Бул адам өзүнүн сезимин жазып аткан болсо эч кандай зыян тийбейт. А бирок башка адамдарды буза турган бол, башка адамдарды башка бир жака түртө турган, багытта кете турганга шарият тыюу салат. Мисалы үчүн өзүнүн жубайына же болбосо ата-энесине болгон сүйүүсүн ал билдирип жазган болсо, аны пайгамбар алейхиссалам тыйган эмес. Пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдардын бардыгына мындай бир тиктеп караганда, бардыгына караганда ар бир адам пайгамбарыбыздын көзүн көргөндө ушул пайгамбарыбыз эң жакшы көргөн адам мен экимго деп ойлоп калат эле да. Анткени бардыгына жылмайып жүз менен карайт эле. Анан бир адам ушуну тактап койгусу келди. Тактап туруп айтты: «О Аллахтын элчиси», деди. Ушул адамдардын арасынан эң жакшы сизге сүйүктүү ким деп сурады. Сураганда сен деп айтат деп ойлоду да. Анан пайгамбар алейхиссалам Айша деди. Айшенеке өзү сүйөм дегенде. Дегенде жок жок эркектерден эркектерден дегенде атасы Аббакырды айтты да. Анан андан кийин дегенде коркуп кетти. Анткени дагы башка бирөөнү айтып отуруп мага кезе келбей калбасын дегенде чочуп кетти. Ошонун сыңарында пайгамбар алейхиссалам Айшене өзү болгон сүйүүсүн сахабалардан жашырган эмес. Жашырган эмес, балким ошону кайра билдирип туруу керек. Айрыкча бул кыргыздар ушул нерсеге өтө мокко эл болобуз. Мисалы үчүн ушул нерселерди билдирбей, эгерде жакшы көргөнү, сүйгөндүгүн жакшы айта албай, ошону таарынуу менен, коркутуу менен, эркелөө менен ошону түшүндүрөт, аны берки тарап түшүнбөй калат да, анан ажырашып кетип калгандар көп болот да. Жок, ачык эле аны билдирген эч кандай ал шарият боюнча балким сүннөт болуп эсептелет. Анткени кээде ошол нерсени билбей калып, ошол нерсе жок экен деп адамдар өмүр бою кыжалат болуп жүрө бериши мүмкүн. Ырлар жаза берген эч кандай зыяны тийбейт. Адамдын өзүнүн сезим дери бул. А бирок жанагыдай бир мисалы үчүн ошонун мисалы үчүн фигурасын сыпаттап, мисалы үчүн же болбосо ошол болгон мамиле ички мындай бир жубайлардын ортосунда мамилени сыпаттап жазгандарга ал тыюу салынат. А бирок жалпы сезимди билдиргенге шарият иншалла тыюу салбайт. А ырдап чыгып атканда алардыкы көбүнчө эле жалган нерселер. А бирок жалган нерсени айткан бул жакшы эмес. Жалган нерсени. А ырдай берет, ырдайт. Музыка боюнча адамда талаш маселе да, кээ бирлер айтат, бир аспаптан артык, бирден ашык аспап менен коштолгон музыканын болсо, анда бул нерсеге тыюу салыш керек деген көпчүлүк алымдар айтышат да. Ал эми пайгамбар алейхиссаламдын өзүнүн убагында айтып болгондо жанагыдай барабан сыяктуу, барабан сыяктуу урма аспапты доолбас, доолбасты ошону эме кылып кадимкидей музыкалык музыка чыгар, ошо менен ошол кыздар Айшенин астында бийлегендиги бар, же болбосо айтор ушундай музыка аспап колдонгондугу бар да. Анан ошону айтат бирөөлөр, ошол доолбастын өзүнө гана колдонуш керек, башкага колдонбош керек дейт. Бирок ал усулий эрежелерге туура келбейт. Анткени доолбастын колдонгондугу бул башканы колдонсо болбойт деген сөз эмес. Болгону эмне үчүн доолбастын өзүн эле колдонду десе, биринчиден бир эле аспаптан чыккан жанагыдай ыргак музыка бул адамды мындай бир жаман ойго жетелеп, адамды мындай токтолугунан чыгарып жибербейт. Балким ал көңүлүнө кубаныч тартуулашы мүмкүн. Мисалы үчүн кээ бир музыкалар болгондо токтоно албай бийлеп, мисалы үчүн жиндигеттүү болуп, андан барып жанагыдай бир шахмат козголуп, туура эмес жака кирип кете турган болсо, мына ушул нерсеге тыюу салат шарият боюнча. А бирок кээ бир аалымдар жок, ушу доолбастан башканын бардыгы болбойт дегендери бар. Алар жана көбүнчө Захирий мазхабтын өкүлдөрү. Захирий деген мазхаб кандай мазхаб? Булар хадистердин тексттерин гана карманышат, ички мааниге көп маани беришпейт. Мисалы үчүн акрамакумулла мындай хадис бар, пайгамбар алейхиссалам айткан: «Сууга заара кылбагыла» деген. Сууга заара кылбагыла, агып аткан сууга заара кылып булгабагыла деген хадис болсо, бирөө айтат: «Ой, анда сууга заара кылбаса» дейт, анда дейт идишке заара кылып туруп сууга төксөң боло берет деп айткан дагы аалымдар бар да. Анткени булар ушунчалык пайгамбарга болгон махабаты күчтүү болуп дагы анан хадистин текстин гана карманышат да, сууга заара кылба деген. А мен сууга заара кылган жокмун, мен деген горшокко заара кылдым, аны сууга төгүп койдум жөнүнө эле, демек бул күнөө болбойт деп түшүнгөндөр дагы бар да. Ошол сыяктуу кээ бир адамдар азыркы учурда өтө көбөйүп кетти, бул интернет бетинде башка жерде хадистердин сырткы көрүнүшүн бекем карманат дагы ошондон башка эмне иши болгусу келбейт да. Пайгамбарыбыз жанагы доолбаска уруксат берди, ошону укту көрдү десе, демек доолу басгана болот дейт экен. А бирок
Бирок ошо эмне үчүн доол бас болот деген, эмне үчүн деген суроого жооп бергиси келишпейт да. Анткени доол баста угуп туруп, бирөө чуркап барып, бирөөнү кучактай агалгысы келип, же болбосо дагы бузукулук ишке түшкүсү келип кетип, же бир кыйшалыгында бийлеп кеткиси деле келбейт анда мисалы үчүн да. Бирок бир аз көңүлү көтөрүлүшү мүмкүн. Ошол сыяктуу биздин комуз мисалы үчүн, комуздун угуп атканда башка бирөө ошого эле комузга эле бийлеп кетип калып мисалы үчүн, же болбосо комузду угуп алып эле барып мындай бир күнөөшкө түшүп кете турган деңгээлде комуз таасирин бербейт. Анткени бир эле аспаптын коштоосунда болуп атат да. Бирок ошого экинчи аспап кошо бергенде бул башкача бир өңүттө кетип калат. Мына ошол маселеден шарият тыюу салат. Мен ушундай түшүнөм жана ушинтип түшүнгөн алымдардын сөздөрүн мен туура баалайт элем. Анткени биз мындай эреже бар да, илимде эреже бар. Айтылып аткан сөздөрдүн бардыгын айтылып атыптыр деп эле кабыл ала берген туура эмес. Балким эмне үчүн айтылып аткандыгына маани бериш керек деген сөз бар да. Азирети Абу Ханифа шакирти Абу Юсуфка айткан. Эй Якуп деп айткан. Абу Юсуф, мен айткан сөздүн бардыгын эле кабыл алып жаза бербесең деп айткан. Каяктан алып айтып атабыз? Эмне үчүн айтып атабыз ошону билгиң? Анткени мен маселени туура эмес түшүнүп калыш ыктымалым деле бар. Мен озуман чыкканын баарын түз эле кабыл ала бербе деген да. Ошон үчүн жанагындай бир доору болгон ушул акыркы бир үч кылымдын ичинде тоңуу доору болгон да. Тоңуу доору деген кандай? Уламалар тараптан айтылынган фатвалардын бардыгы ошол боюнча кабыл алынып, ошол фатваларды эмне үчүн деген суроону берүүнү айып көрүшүп, эч кандай мындай козголгус болуп калган да. А бирок азыр ошол кайра жылып баштады. Үч кылым таш доору дегенде, муз доору дегенде исламда муз доору болуп турду да. А бирок шарият бизден талап кылат ойлонгонду. А демек ошондой боюнча ойлонгондо ошол комуз сыяктуу мисалы үчүн болот. Анын үстүнө бул үч кыл жөнөкөй. А бирок ошол мисалы үчүн жети кылды гитарага айланып кеткен болсочу, а менин түшүнүгүм боюнча жети кылды уже ал жакшы эмес. Анткени үч кылдан экөө, даже эки жарым болуп атпайбы наракта? Демек эки аспап, үч аспап сыяктуу болуп, анан адамды козгоп бере турган деңгээлге кетип калган себептен ал болбош керек деп айтсак болот деп ойлойм да өзүмчөчү. А бирок бул боюнча фатва чыккан жок. Болгону Юсуф Кардавидин жана башка аалымдардын ушул боюнча бир аз фатвалары бар.